Билерман Орду интеллектуалдык оюнуна шаардагы 12 мектептин окуучулары катышып, билим деңгээлин сынашты. Командалар биринчи турда Масалиевдин өмүр баяны тууралуу 15 суроого жооп беришти. Ал эми экинчи турда окуучулардын дүйнө таанымын кеңейтүүгө арналган кызыктуу суроолор менен коштолсо, үчүнчү баскычта мыкты оюнчулар арасында кызуу таймаш жүрдү. Afsanat Masalyev'in 90 yılının ardından işçara. Emne için ulu insanlardan bizde göptögön artırmakta ulu insanlar var. Ömür örnek insanlar. Alardı gelecek bu. Bizim yaşlarımız biliş gerek. Oşol maksatta ömür bayanı, anın mınday elge kılgan kızmatı, taza, abiri, uşunu çakıldırılgan alardın ömür bayanı jönünde mınday sonun sıralar koyulgan. Bunlar da okup dağı katışçılardan intelektualdı, ayrıca ruhani can dünyası bayı. Oşun negizinde biz Bıtır'da uşunda işler ötkürgönbüz. 5 yıl murundağı 85 yıldığın ardından işlere uşul yerde ötkürgönbüz. Республикалык таймаштын уюштуруучулары менен шаардык мэрия бул саамалыкты жигердүү колдоду. Тез убакытта жана ыкчам түрдө суроолорго жооп берүү сынактын башкы талабы болду. Мындай шартта калыптанган мектеп окуучулары үчүн жалпы республикалык тестирлөөдө кыйынчылыктар жаралбайт деген уюштуруучулар Билерман Ордо акыл таймашынын көптөгөн пайдалуу жактарын белгилешти. Жаштар бул таймаш аркылуу коомдогу терс көрүнүштөрдөн арылып, китепканага баруну адатка айлантып, билимге болгон кызыгуусу өсө бермекчи. Сынактын жеңүүчүлөрүнө шаардык мэрия тарабынан каражат ажыратылып, дем берүүчү сыйлыктар каралган. Саясий коомдук ишмер Афсанат Масалиевдин 90 жылдыгына карай өткөрүлүп атат. Бул иш-чаранын максаты ушул биздин мектеп окуучуларын ынтымакка, биримдикке, ошондой эле ушул инсандын тарыхты билүү максатында бүгүнкү иш-чара өткөрүлүп атат. Мынакы бүгүн атайын ушул Оштон Билерман Ордо командасынын мыкты капитаны, мыкты жетекчиси Саган Мырза өзү командасы менен келип атайын ушул жерде бүгүнкү иш-чараны өткөрүп жатат. Билерман Ордо интеллектуалдык оюнунун жеңүүчүлөрү тандалып, жыйынтыгында шаардагы номер 2 мектептин окуучулары биринчи орунду ээлешти. Диплом, китеп жана белектер менен сыйланышты. Экинчи орунга Исхак Разаков атындагы Сапат лицейи жана үчүнчү орун менен номер 4 мектептин окуучулары сыйланышты. Улуу инсандардын өмүрү жаштарга өрнөк аталышындагы сынактын балдардын ар тараптуу өнүгүүсүнө өбөлгөсү зор. Биз 26 апрель күнү Ош шаарындагы кыргыз өзбек эл аралык университетине барып, окуучуларыбыз менен кошо барганбыз. Ал жерде туура тандоом жаркын келечегим аттуу дил баяндар сынагында Талайбеков Зиядин деген окуучубуз биринчи орунду багындырды. Ал эми Мамат Ибраимов Сезимбек деген окуучубуз 4 орунга жетишти. Ал эми интеллектуал окуучу боюнча Камалдинова Айгерим 3 областтын ичинен мындайча айтканда түштүк региондордун ичинен 3 орунду багындырып, баарына акчалай сыйлыктар жана грамоталарга ээ болуп, абдан кубанып кайттык. Буга чейин 26 апрелде Ош шаарындагы региондор аралык Билерман Ордо акыл таймаш оюнунан номер 2 мектептин окуучулары байгелүү кайтышкан. Алтынай Шабидинова, Мирбек Кайымов, Алтын Бешик жаңылыктары.